Арыстан ичек сырт эмес, аскарым жөн жай ырчы эмес. Агайын элим, байкаңыз, биздин аркабыз дагы тынч эмес. Устатын калбай жандаган, улуулар жолун тандаган, эстекем чыккан Аралдан, билебиз, эл акындары жайнаган. Абдылдаң, Аалы, Замирбек, ардактуу устаттарыбыз Ала Тоо жерин шаңдаган. Бул дагы Алымкул салган жол менен аталар көчүн кармаган. Төк жорум, төп жорго болчуң, инимди тим эле төкмөлүк өнөр жарылгаган. Тоолуң элдин сен дагы торгою болгуң сайраган. Алдыңыздарга, агайын, ким билет, аскарга бүгүн айланып атабыз Алымкул келди кайрадан. Эй. Дулдулдар чыккан Таластан, дуу кылган далай адамды. Күлүктөр чыккан Аралдан, гүлдөткөн далай заманды. Улутка кызмат кыласың, уксаң мендей агаңды, санага салбай сүйүндүр сабагын берген агайды. Ой, алдыга чыккын күлүктөй, ал акын болчу каралды. Өткөндө жаштаңдай айтыш болгондо жакшы дебинен бааланды. Анда бали деп калкым сүрөп ал, ошондо баш байгең алган балаңды. Эй, бал, чап. Алымкул чыккан элде өстүм, калкым эстебес чыккан жерде өстүм. Алтын көкүл Төлөштүн ошоң аймагында мен да өстүм. Эй, бал. Мен ал акынга айылдаш, Абдылдага кошунаң, анан атайга жердешмин. Кыскасың, эрендер чыккан элде өстүм. Элирип чыгып мен бүгүн эч кимге намыс бербесмин. Мен аяламдай кең болом, Ала Тоого тең болом. Жерге биз берсең, ак бата байке, жетинчи залкар мен болом. Эй, бал. Бул алты залкар жол салган, демек, Аскардын жолу шыдыр дейт. Ак бата берсе кыргызым, ал тоонон мыкты болормун, кыргызда жетинин бири Кыдыр дейт. Эй, бал. Ээрчип бир чыктым агайды, бүгүн элимден көрдүм далайды. Жакшылык мындай кечеде, байке, жаркыталык маанайды. Жаштайымдан чыйралып мен деле жарышка түшсөм жаманбы? Тынчтык агай, айтканым мында тыңдаган журтум аманбы? Ой, бали деп калкым бүгүн бир баарыңаң айтат саламдың, ошо баш байгең алган балаңар. Эй, бал. Мен милдейт бийик чокусу мен аша турган белестер улана берсин тереңдеп ар качан устаттардан кеңештер. Аман болсок башкысы алабыз талай баш байге, байкең, Алладан келек белектер. Анан өзүңдү көрсөм кубанам, өзгөчө болуп бул аалам. Өнөрүм менен буюрса мен даң өркүндөп өйдө чыга алам. Ой, кадырлуу агай, мен сизге катуу айткандан уялам. Тайраңдап, кээде чымчылап, ырас тамашаны да куралам. Болгону шакиртимде бар жерге мени жумшай бербечи, суранам. Талпынтты сенин өйдөгө тарбиясы атанын. Албеттүү кылдың өзүңдүн ак сүтүң аруу апанын. Салмактуу болгуң, жан иним, сабырдан чыксаң капамын. Чыгыш менен батышка чыдап кой, иним, жумшасам, сени чыйралсын деп жатамын, эй. Кыраан куштай бийикте кырдагыны илипче, баатыр бабаларыңдын аскар баскан жолун иликте, чечкиндүү болуп сыр сөздү чечендердей жиликте, анан аксакалдардан бата алып, ой, иним, айлангын нагыз жигитке, эй. Азыркы балдар, байкасам, окубай улуу тарыхты, соц тармагын чаңытты, Инстаграм, Тиктокту ишкана кылып салышты, телефон оюндарына тим элең уйгактай эле жабышты, пайда деле көргөн жок, PUBG ойношуп жарышты, караңгы түндө уктабай каректерин талытты, анан акыбал сурап олтурбайт, вайфай сурап калышты, жандарын аяп, тим эле жалакай болуп алышты, көңүл кош кылбай туугандар көрө билелик алысты, туңгуюкка түшөбүз туура жака бурбасак турмуштан ар бир багытты. Сен дагы берилип кетпей оюнга, берендиришим моюнда, анан бек карма улуу намысты, эй. Мезгилдин шамын кармайлы, байкемен иштетип талдайлы. Азыр дүйнөдө баарың өзгөрдү, дүйнөдөн калбай чамдайлы. Айфон менен сүйлөшүп, ырасар түркүн унаң айдайлы. Соц тармакты колдонуп, созолонтуп сайрайлы. Залакасы тийбестир ушул замандан артта калбайлы. Эй, бали. Сиз жомокторго байыпсыз, жободон кептен салыпсыз, санааны чеги бар түркүн байке саргарыпсыз, наалыпсыз. Антсе даң олжого толгон ыр куржун ой тапкан жактан аныксыз. Тим эле Гиннеске кирчүдөй болуп, сиз кибриттерди чаныпсыз. Робот чыгып жатканда ыңгайсыз жолго барыпсыз. Интернет гүлдөп жатканда чиркин ай илгерки бойдон калыпсыз. Эй. Жообуңду дароо берейин, жомоктуң айтпай карайлап. Илгерки заман болбосо, интеллект кайдан жаралмак? Изилдеп алар чыкпасаң, интернет кантип жан алмак? Алдыңда техникалардын аталар кеткен даярдап. Эң эскилер ойлоп тапканын жаңылар келет колдонуп, ким эле муну тана алмак? Маани берип өткөнгө мамиле кылгың аярлап, инектей куулук кылбаган илгеркилерди сагындым, ал заман кеттиң арандап. Анда мен айта кетейин кичинең азыркы кезден баяндап. Эй. Жети атасын билбеген жеткинчек көп миңдеген. Улууларды барктабай, кичүүлөрдү тилдеген балдар өсүп келатат, бабасын айтсаң жиндеген. Сен эле теңдүү балдар бар, Семетейди ким деген. Башканын маданиятың азыр баш багып турат иргеңен. Аскарым акын болгонуң ар кандай пайда зыяндың акылга салып иргеген. Карышкырдай сүрүң бар, каргылданбас үнүң бар, адабияттың окубай айфонго бирок сүйүң бар, жумшаганда тил албас чукурланган иним бар, такыр чыкпай Тиктоктон сенин да таш көчүк болчу түрүң бар. Иниң эмес го күнөөлүү, байкең интернетти да билели. Тентектик кылган жерим жок, техниканы да сүйөлү. Негизиң аганы көрүп ин өсөт, койбоңуз мага күнөөнү. Шакиртиң үчүн негизиң устаты тартат күнөөнү. Аскарың болсо таш көчүк, анда сезде үйрөткөн мындай агасы болот күнөөлүү. Мен жамандын сөзүн укпадым, жакшылардын ыктадым. Интернет көрүп, кичинең анан китептин окуп уктадым. Кыйындар салган жолдорду кыйратпадым, бузбадым. Талпынып келсең кечеңе, бүгүн таалылуу жерге муштадың. Эми демибизди басалык сиз менен деп аткылганга чыкпадым. Эл көрүп жатат дүйнөнүн азыр эмне болуп жатканын. Сөзүңө болсун аралжы, сөөлөттүү сөздөн баштадың. Технологиянын жанатан пайдасын айттың, аскарың. Эмиң агайын кулак салышса, айтайын жаман жактарын, айтайын зыян жактарын. Азыр жашоосунда дүрбөлөң жадырап түшүп гүл менен, сүрөттөр болду жасалма, интеллект менен өткөргөн мүнөттөр болду жасалма. А бири топтоп хайп менен алмаштырып лайк менен, жүрөктөр болду жасалма. Көчөлөрдө жармашып, көрүнгөнгө арнашып, сүйүүбүз болду жасалма. Орус кулдар ураалап, ордолуу кыргыз виноват, тилибиз болду жасалма. Казинонуң адал деп, катар катын адам деп, динибиз болду жасалма. Ипотекага бөлдүрүп, ит азапка көндүрүп, конуштар болду жасалма. Кырчаңгы чоңдор ашынып, кырааным кыргыз сатылып, добуштар болду жасалма. Үй бүлөңдү ташта деп, нөлдөн бизнес башта деп, ковуштар болду жасалма. Бейбайларың эркелеп, бечараларды желкелеп, бейбайларың эркелеп, бечараларды желкелеп, камагың болду жасалма. Төбөлдөргө сыйгылып, кедейлерге жыйрылып, кабагың болду жасалма. Анан карап олтурсак, байды көрсөң ырсаңдап, байкуштарга шыйпаңдап, саламың болду жасалма. Майда бар жерге чөө болуп, пайда бар жерге төө болуп, адамың болду жасалма. Биз эртеңибиздин ойлойлуң, эссиздин жолун тордойлу. Өзгөнү туура берчибей, өздүгүбүздү коргойлу. Бийиктеш үчүн баарыбыз, калкым, бири бирибизди колдойлу. Бабалар салган жол менен багытыбыздың оңдойлу. Азыр жашоодо баары жасалма, бул өмүр деген сапарда бир гана жасалма кыргыз болбойлу. Эй, Вали. Түптү элдин жүрөгү, түлөктөрдүн түнөгү. Аскарга сабак болсун деп мен айтып өттүм жүйөнү. Калкалап куруп жатып да, кайра эле менмин күнөөлүү. Эминеси болсо да, эри шаркак жүрөлү. Тайманбай эл кеңеш кылып, мунун талыбасын билеге. Каражак болчуң ойнимдин, кабыл болсун тилеге. Кемеңгер элдин алдында келтире бер чабытты. Көсөмдөрдөн болгонуң көрө билген алысты. Берилип айтыш өнөргө бекем карма намысты. Бүгүн кыспакка салсам инимди, кызыл тилин агытты. Ушул жерден бир сынап, учурга бурсам багытты. Кыжылдашып мен менен кыйлага чейин та чаңытты. Катарын айра тааныйлык караңгы менен жарыкты. Азыр техниканын доору тез эле баарын таанытты. Бирок байкуш эже, агайлар бааланбай деле калышты. Анткени адабиятчы мугалим 6 жыл иштеп тапканын, айтишниктер бул кезден 6 күндө эле табышты. Агайын элдин алдында, иним, ак алтындай жаркылда. Ар сөзүң болсун салмактуу, айтышканда тартынба. Калык токтогулдардай кадырың болсун калкыңда. Эшмамбет жеңи жоктордой элиң эңергип шаңкылда. Айткың элдин көйгөйүн, атагың калсын артыңда. Казалыңды эл уксун, кары жашы тең уксун. Кайрыгыңа суктанып, тим эле кандай сонун деп уксун. Жамагыңды эл уксун, жаш карысы. Тең уксун, жаркылдап турсаң сабалап, жашагын Аскар деп уксун. Калба сөздөн алыс бол, калк ичинде калыс бол. Жука сөздөн алыс бол, журт ичинде калыс бол. Күйүнгөн такыр жамбагын, күндө элиңе сайрагын, жамактагандан талбагын, жалпы элиңе сайрагын. Эң асылын сөздүн тандагын, айтыштардан калмагын, алдыны көздөй чамдагын, Ала Тоону шаңдагын. Абалтан келген кыргыздын, ала абалтан келген өнөрдүн сен асаба туусун кармагын. Жүз буруп турган элиңе, иним, жүрөгүңдүн арнагын, эй. Айт дедиң элдин көйгөйүн, калкым, айта берсем болобу? Учурдан чыгып карачың, устаттын чыктың оюңу. Бул тикебиз деген чоң залкар, агайыма жете албас чогулуп келип мол залкар. Эми тикемдин айта кетейин, агайдың айтсам жаңылбай, төгөрөгү төп жорго, төгүлөң элек жаңырдай. Төкмөлөрдүн ойлосок, төрөсү болдуң багынбай, күрпүлдөп күйүп турганың көк арчанын табындай. Анткениң ойлоп турсак, эй, көрөрүң бакыт аскадам, өнөрүң артык башкадан, жалпыга жетип үнүңүз жаңырып турсун аскадан. Айланайын агабыз, туйбады дебей мырыңды, мындагы кары жаш каран наркынан тайбай, агабыз намысын бийик сактаган, акындыгын туу кылып, анан адамдык чектен ашпаган. Эй, өзүңдөй болсун дейт элем, мынаң өмүрдөң өзгөчөң ошол жакшы адам. Себебиң ырыңыздың укканда ырыстуу журтум таң болгон, көркүңүздү көргөндө көңкү журт көөнү жай болгон, жүйрүктөрдүн бирисиз, жүргөн жери шаң болгон, тайгылбаган тулпарсыз, тайгак кечүү тар жолдон. Анткениң ойлоп олтурсак, Эсенбай улуу кайрыгы элибиздин байлыгы деген сөз калсын артыңда, өнөр деп өткөн ай жылы. Айланайын агабыз, ак эмгектин артынан акын атка кондуңуз, алдым жуттум дегенде алкымдан алыс койдуңуз, акчаны четке жылдырып, акындыктың ыр кылып, кубантып улуу журтуңдун купулуна толдуңуз. Улутмандар салышкан, улантабыз деп жолду биз, эй, айтыштын татаал жолунда аткарсаңыз да чоң жумуш, калыстардын көп ирет курмандыгы болдуңуз. Кантсе да ондогон акын ичинен азыраак эле бийик ордуңуз. Анан ардактууң элди көргөндө дагы даңырдап алалы, мени куру келди дебеңиз, куттуктооң айтып алалы. Бүгүн кечеңизди куттуктап, башыңа калпак кийгизип, үстүңө чапан жабалы. Эй, Зарылбек досум, кайдасың? Эртерээк келсең болбойбу, мында кетирбей элдин айласын. Бул Зарылбек деген бек неме жана чапан калпактың алам деп көздөгөн жерге жетти эле. Кечирим сурайм калкымдан, бул айтылбай турган сөз беле? Ой, жол тыгында калды окшойт, бат эле келип калам деп, жанаң Ош базар көздөп кетти эле. Эй, тие кара, тиге бер, тиге бер, өзүнө бер, өзүнө бер. Куаттап коелу, карачы, мына бар бол, баатырым Аскар Аязбеков агасына калпак кийгизип, чепкен жаап атат. Сарпай кут болсун, сарпайың күзгө, өзүң жүзгө жет. Бар болгула, баатырлар, кубаттап узатып коелу.